Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу унаа сүйүүчүлөр, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Биз сиздерге кайрадан портерлерди жана КАМАЗдарды көрсөтүүнү улантабыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Бүгүнкү числону айта кетсек, 2019 жылдын 28 апрели. Погода дагы өтө жакшы болуп жатат. Биз сиздерге сунуштар боюнча портерлерди тарткан соң, мындан кийинки КАМАЗдарды дагы кошо тартып кетебиз. Бул жерде биринчи эле свежий перегон келген портерди көрсөтөбүз. 2003, 2,6 объем экен, механика, состояниясы жакшы, баасы тилекке каршы жазылбаптыр. 0778 295 222. Бул жерде көк түстөсү турат. Жылы 2000, 2,6. Бул дагы келишимдүү экен. Келишимдүү деп жазылган портерлерди сиздерге көрсөтпөгөнгө аракет кылабыз. Бул дагы келишимдүү деп жазыптыр. Hyundai Porter, 2 объем экен, 2,5 объем, дизель, коробкасы механика, пробег оригиналды, состояниясы жакшы. Кыргызстанда айдалган эмес, Германиядан, Кореядан свежий келген. Баасы 8300 доллар. 0555 858 000 деген номерде турат. Биз эми бул жердеги дагы бир Портер 2ни көрсөтүп коелу. 2012 жылы, 127 пробег, механика, 2,6 объем, срочно сатылат экен, 8500 доллар. 0584 32 22 деген номерде Портер 2 турат. Бул жакта дагы бир Портер 2 бар экен, 138 000 пробег жүрүптүр. 2011 жылы, 2,5 объем. Бул Кореядан свежий келген да ошондо? Шаарда айдалган эмес. Жок. Жөн эле турган экен да ошондо. Недавно эле келди, бул жума. Жылы 2011, 2,5 объем. Баасыны негизи 7900 доллар сурап аткансыздар, э? Эми канчага бересиздер эми наличкага бир? Шытыр. 7,5 болсо кете беребиз. 7,5. Окончательно. Бир андан ылдыйраак түшүп бере турган. 7нин тегерегинде сүйлөшөбүз. 7нин тегерегинде сүйлөшөсүздөр. Наличка реальный клиент болсо, э? Анда мен ички салондорун дагы көрсөтүп коеюн, анда ушул арты жактарын көрсөтүп туруп. Мына бул жактарын дагы көрүп коюңуздар. Биз эми бул жактан ички салондорун дагы сиздерге көрсөтүп коелу. Пробег канча болду экен? 138 экен, э, пробег. 138. Ички салондорун дагы көрүп коюңуздар. Биз энди аягына сиздерге 0708 54 02 17 номерди жакшылап жазып алыңыздар. Эгерде Портер 2 ак түстөгү унаасын издеген болсоңуздар, чалып сурап көрүңүздөр. Бул жерде Портердин өзгөчө бир алдыңкы дөңгөлөктөрү башкача экен. Жок, жерде эме жок. Рессор деп айта беребиз. А, рессор деп аталабы? Бул өзү негизи өзүнүкү кандай болот? Простой болот, э, өзүнүкү? Заводской рессор. А, заводскойбу? Жакшы, муну канча сурасыздар эми? 4,5. 4,5. Жылы кайсыл? 2002. 2002, 2,5 объем. 2,6. 2,6. А муну деле бир аз чыныгы клиент болсо түшүп берет экенсиздер бир аз. Номериңиздерди жазып коеюн анда, э? Жакта жок. 703. А, сиздер айтып коюңуздар анда. 703. 30. 30. 00. 00. 02. 02. 30 00 02. 0703 менен. Ушул портерди дагы ички салондорун сиздерге көрсөтүп коелу. Биз эми мындан кийинки унааларды көрсөтүүнү улантайлы. Бул жакта дагы портерлер турат экен. Портер 2001, только нал дейт, 4,7 окончательно дейт, механика. 0706 77 13 13 деген номерге чалыңыздар дагы, ушул унааны, портерди боло турган баасын билип көрүңүздөр. Негизи 4,7 окончательно деп жазыптыр, балким, андан дагы түшүп бериши мүмкүн. Бүгүн биз базарга бир аз КАМАЗ, портерлерге бир аз кечирээк келип калдык. Ошондой болсо дагы сиздерге базарда тургандарды тартып көрсөтүп коелу. 2012, 2,5, 7000 доллар. 0773 05 90 81. Ушул акыркы портер болду. Биз эми сиздерге КАМАЗдарды жана дальнобойго каттаган МАНдардын бааларын билебиз. Биз сиздерге мындан ары КАМАЗдарды көрсөтүүнү улантабыз. Жылы 90-жылы чыгарылыптыр. Кызыл түстө, кабинасы кызыл түстө турган. Состояниясы боюнча сиздер сурасаңыздар, абалы боюнча. Абалы жакшы, состояниясы идеальный деп жазылып турат, вложение не требует дейт. Баасы 8000 доллар сурап жатат экен. 0706 09 06 19га чалыңыздар. Же болбосо Мегаком номерине дагы чалып сурап көрүңүздөр. 0555 83 79 79. Кийинки бул жердеги Россиядан келиптир. 6500 доллар. Механика, 91 жылы. 0706 09 06 03 13 деген номерге чалыңыздар. Бул дагы экөө бир хозяинден экен. Номери окшош. Бул жерде жашыл түстө, кабинасы жашыл түстө турат, бирок, урматтуу көрүүчүлөр, номери жазылбай калыптыр бул. Эгер ушул КАМАЗга кызыксаңыздар, жанындагы номерге чалып сурап көрүңүздөр, балким, ошол ээси ушул дагы болуп калышы мүмкүн. Биз бул жакта гана көрсөтөлү. Самосвал КАМАЗ. Жылы жазылган эмес, 12 500 доллар сурап жатат экен. 0706 706 886га чалыңыздар. Бирок состояниясы деле жакшы экен, бирок өтө таза экендиги байкалып турат. 11 000 доллар сурап жатат экен. Прицебин жалпы эсептегенде 11 000 долларбы, балким, мен толук билбей жатам, бирок бул жерде с прицепом 11 000 доллар деп жазылып турат. 11 000 доллар дегенде, значит, КАМАЗ тележкасы менен, артындагы прицеби менен кошо 11 000 доллар деген түшүнүктө жазылып турат. 0702 08 07 85 деген номерге чалыңыздар. Артынан мындай прицеби дагы кошулуп турат. МАН, пробеги ровно 700 000 километр жүрүптүр. 2001, объем 4,5, возможно, обмен на Спринтер дейт. Спринтерге обмен кылышы мүмкүн экен. 0551 99 14 01 деген номерге чалыңыздар. Кайрадан бул жерде КАМАЗ, арты жактары мунку жабык. Жылы 96, ручная сборка дейт, вал стандартный, баасы 7500 доллар. 0507 19 05 63. Кайрадан бул жака өтөбүз. Бул жакта дагы өтө көп экен КАМАЗдар. КАМАЗ сельхоз, 95 жылы, валы стандартный экен. 7500 доллар. 0771 486 818. Volvo 12 000 доллар. 0712 20 00. Объем 5 экен. Жылы 97. Пробег 550 000 километр жүрүптүр. Караңыздарчы. Өтө жаңы ушундай МАНдын дагы ушундай бортовойунан бар экен, үстү ачык. Эгерде ушундай Volvo унаасын издеген болсоңуздар, көрүңүздөр. Биз кайрадан эле бул жакта турган КАМАЗдарды көрсөтүүнү улантабыз. Жылы 92, соңго эсептегенде 400 000 сомго берет экен. 0702 25 84 00. КАМАЗ универсал, 94 жылы, 13 500 доллар. 0559 22 86 32. Кайрадан дагы сары түстөгү, 2003, без прицеп дейт. 10 тонналык прицеби бар экен. Тилекке каршы, баасы жазылган эмес, келишимдүү деп жазылып турат. 0707 814 253кө чалыңыздар. Бул жактан баарына көрүп коюңуздар. Ал эми бул жакта жашыл түстө, кабинасы кызыл түстөгү КАМАЗ турат. Жылы 93, 12 тонналык экен. Состояниясы жакшы дейт. 5900 доллар. 0555 639 167. Эми сиздерге биз бурчтагы турган ЗИЛден баштап МАН, Volvo, тактап айтканда, дальний бойго каттаачу фураларды көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде өзүңүздөр көрүп турасыздар. ДАФ 460. Пробег 650 жүрүптүр. Жылы 2013, коробкасы автомат. 33 500 доллар сурап жатат экен. 0552 31 15 38 деген номерде турат. Свежий келгендигин дагы өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Эгерде ушундай Volvo унаасын издеген болсоңуздар, биз артынан дагы сиздерге көрсөтүп коелу. Бул жагында ЗИЛ. Баасы тилекке каршы жазылбаптыр. 0709 06 04 73. Чалып сурап көрүңүздөр. Бул жагында оор жүк ташуучу МАН унаасы турат, 94 жыл экен. Тилекке каршы жылы туура эмес жазылбай калыптыр, урматтуу көрүүчүлөр. Бир аз сиздерге убактыңыздарды алып калдым окшойт. Эки жерде жылы жазылып турат, же 94, же 95. Мотору болсо, бул кайра ремонт болуп чыгыптыр. «Двигатель после ремонта» деп жазылып турат. Баасы дагы жазылган эмес. 0550 20 20 15. Сиздерди бир аз күттүрүп койдум окшойт, урматтуу көрүүчүлөр. Мындан ары аракет кылалы сиздерге бат баттан көрсөтүп бергенге. 2007 жыл экен, Volvo F 480 экен, коробкасы автомат. Номери бир аз көрүнбөй калды. Биз кийинкилерди көрсөтөлү. 2005 жылы. Коробкасы автомат. Бул унаанын дагы номери бизге көрүнбөй жатат, урматтуу көрүүчүлөр. Биз бул жактагы жаңы свежий келгендерди көрсөтөлү. DAF 105 460, 515 миң пробег жүрүптүр. 2013, автомат, ретардер дейт. 0508 500 0 07 деген номерде турат, ак түстө. Ушунун эле жанында көк түстө турат. DAF 105 410, 2009 жылы, автомат, объем 12,9 деп жазыптыр. 26 миң доллар сурап жатат экен. 0776 57 77 88. МАН 90 жылы чыгарылган, прицеп КАМАЗ удлиненный дейт. 12 метрге уланган ушундай эме окшойт. Мен точно негизи түшүнбөй жатам. Ошондой болсо дагы сиздер МАН айдаган мекендештер болсо түшүнөт деген ойдомун. 0555 96 89 69 деген номерге чалып сурап көрүңүздөр. Бул жакта Шакман деген унаа сурап экен. Масло дейт. Пробег масло. Баалары тилекке каршы жазылган эмес, келишимдүү. 0550 00 05 36. Чалып сурап көрүңүздөр. Ретардер DAF 105 460, пробег 546 миң километр жүрүптүр. Коробкасы автомат, 2013 жылы. 0709 31 15 38. DAF 95, 99 жылы. 2012 экен. Кечиресиздер, урматтуу мекендештер, бул жерде туура эмес жазылып калыптыр эки жерде. Бул дагы бир аз аралаштырып жазып коюптур. Балким, прицеби же эскиби, же жаңы аралаштырып жазып койгон окшойт. Негизи основном описаниясында бул унаанын жылы 2012 деп жазылып турат. Ал эми астында болсо 99. А, кечиресиздер, 2002 жылы чыгарылыптыр. 2002 жылы. Механика, объем 4,3, 38 миң доллар. 0550 631 515 деген номерге чалыңыздар дагы ушул унааны көрүңүздөр. Сиздер мени бир аз ойлоп аткан болушуңуздар мүмкүн, бир аз убактыбызды алып коюп атасың деген суроолор болсо, туура түшүнүп көрүп коюңуздар. Балким, мен бир аз толкундалып аткан болушум мүмкүн. Жакшы көрүнбөй калат деп туура эмес айтып коюп атам көп жерде. Ошондуктан туура түшүнүп көрүп коюңуздар. Номерге чалып, толугу менен маалыматты өзүңүздөр дагы алып көрүңүздөр. Бул унаа дагы бир гана номер менен жылы жазылыптыр. 0500 777 112. 2013 жылы чыгарылыптыр. Бул жакта алыстабай туруңуздар. Бул жерде дагы бир кабина турат. Volvo. Пробег 835 миң километр жүргөн, 2012 жылы чыгарылган, объему 12 777 деп жазылып турат. Договорный. 0558 32 10 06. Ал эми бул жерде сары түстөгү Volvo. 2012, автомат, договорный. 0702 21 30 93. Рено 460 премиум, пробег оригинал, 2014 жылы, автомат, 4 6 деп жазыптыр. Растаможка, оформление боло элек, 26 000 доллар. 0551 51 05 20, ак түстө. Мерседес 2012, ретардо, договорный. 0555 51 03 83. Рено премиум, 99 жылы, механика, объем 400 деп жазыптыр, расход 28 деп. 20 000 доллар сурап жатат экен. 0555 30 95 03. МАН 2013, автомат, 36 000 доллар. 0778 65 25. Кайрадан дагы бир ак түстөгү МАН, 512 000 пробег, автомат, 46 000 доллар. 0778 65 25. Скания 2012 жылы, договорный. 0550 707 077. DAF 105 460, 2018 жылы дейт. Бул жерде 2018 экен, өтө жаңы чыккан экен. Караңыздарчы, ушундай жаңы келген фуралар дагы бизге келип баштаптыр. 66 000 доллар сурап жатат экен. 0550 02 42 21 деген номерге чалып сурап көрүңүздөр. Ал эми сиздерге аягында бул ушул Volvo фурасын көрсөтүү менен бул видеону жыйынтыктайбыз. Коробкасы автомат, 2014, прицеп алган деп жазыптыр. Прицеп 2003 жылы чыгарылган окшойт. Балким, мен ошондой түшүндүмбү? Негизи өзү 2014 жылы чыгарылган, бирок прицеби 2003 жылы чыгарылган окшойт. Баасы тилекке каршы жазылган эмес. 0554 68 18 18. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, биз көптөн бери ушул чоң алыскы жолго каттаган фура мандарды сиздерге көрсөтүп бере элек болчумун. Мен балким көптөн бери тартпастан толкунданып, бир аз шашып калып аттым окшойт. Урматтуу көрүүчүлөр, кийинки чыгарылышта дагы аракет кылып, жакшы кылып сиздерге көрсөтүп бергенге аракет кылабыз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Видеобуздар сиздерге жаккан болсо, биздин бул чыгарылышыбыз сиздерге жаккан болсо, лайк басыңыздар. Биз сиздер үчүн көрсөтүүнү дагы деле болсо уланта беребиз. Сунуштар, суроолор болсо, биздин номерге кайрылыңыздар. Биздин номер WhatsAppта дагы бар. Түз байланышка чыксаңыздар дагы болот. Жана бул жерден дагы жазып алсаңыздар болот. 0777 66 17 94. 0777 66 17 94. Анда эмесе сиздер менен биз коштошобуз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.